Парламент президенттик шайлоону 15 октябрда өткөрүүнү колдоду. Биринчи май райондук соту Текебаев менен Чотоновдун негизги ишин кароону улантат. Акматбек Келдибековдун соттулугу 8 ноябрда алынат. Алдыңкы мүнөттөрдө ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде кенен тааныша аласыздар. Аны мен Асель Бусурманкул кызы алып барам. Амансыздарбы? Кыргызстанда президенттик шайлоону 15 октябрда өткөрүүнү Жогорку Кеңеш колдоду. Президенттик шайлоону дайындоо жөнүндөгү Жогорку Кеңештин токтомунун долбоорун кабыл алууну жыйынга катышкан 82 депутат колдоду. Токтом долбоорун конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитети 12 июнда жактырган. Жогорку Кеңештин токтомунун долбооруна ылайык президенттик шайлоо 2017 жылдын 15 октябрына дайындалууда. Андан тышкары бул документ өкмөткө мамлекеттик органдар менен мекемелерге шайлоонун өтүшүн камсыз кылуу боюнча бир катар тапшырмалар жазылган. Конституцияга ылайык Жогорку Кеңеш шайлоого 4 ай калганда президенттик шайлоону дайындоого тийиш. Жогорку Кеңештин мурдагы төрагасы Акматбек Келдибековдун соттулугу 8 ноябрда алынат. Бул тууралуу Жогорку соттун басма сөз кызматы 13 июнда маалымат таратты. Президенттик жарышка аттан ары айтылып жаткан Акматбек Келдибек коррупция үчүн соттолуп, мамлекетке айыппул төлөп берген. Бишкек шаардык сотунун чечими менен Келдибековго 10 миллион сом өлчөмүндө айып салынган. Бул өкүм Жогорку соттун 2016 жылдын 13 октябрындагы чечими менен күчүндө калтырылган. Ал эми айыппул 2016 жылдын 8 ноябрында толугу менен төлөнүп бүттү. Кылмыш жаза кодексиндеги 76 беренинин 3 бөлүмүндөгү 2 пунктун негизинде Келдибековдун соттулугу ушул жылдын 8 ноябрында жокко чыгарылат деп айтылат Жогорку соттун билдирүүсүндө. Мыйзамдарга ылайык соттолгон жаран толук акталмайынча шайлоого катыша албайт. Жогорку Кеңеш депутаты Айда Салянова Белизгейт маселесин аягына чыгарууну сунуштады. Укук тартиби жана кылмыштуулук менен күрөшүү боюнча комитетинин 13 июндагы жыйынында эл өкүлү Белизгейт боюнча тастыкталчу же четке кагылчу маалымат берилиши керек деген. Болбосо улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тийиштүү кызматкерлери жоопкерчиликке тартылышы зарыл экенин айтты. Комитет төрагасынын орун басары Искендер Матраимов Белизден расмий жоопкерлик электигине байланыштуу маселе созулуп жатканын билдирди. Талкуунун жыйынтыгында Салянованын сунушу менен күн тартибине киргизилди. Былтыр УКМК ата мекендин депутаттары Өмүрбек Текебаев, Алманбек Шыкмаматов жана Айда Салянова Альфа Телекомдун 50% акциясын сатууну көздөгөнү, бул Белиз өлкөсүнүн алынган документтерден улам расталганын билдирген эле. Бүгүн Бишкектеги 1 май райондук соту ата мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен мурдагы өзгөчө кырдаалдар министри Дүйшөнкул Чотоновдун негизги ишин кароону улантат. Текебаевдин адвокаты Талайгүл Токтокунованын билдиришинче доо арыз жазганга мыйзамдык укугу бар. Бирок сот 5 күн берип атса ага карабай эле бүгүн карап жатат. Бул арыз берсеңер бергиле, бербесеңер биз кайра беребиз деген сөзү болуп жатпайбы? Биз башкаруу чарасын өзгөртүү боюнча көзөмөл арыз менен Жогорку сотко кайрылабыз, деди жактоочу. 12 июнда Бишкек шаардык сотунда Дүйшөнкул Чотоновдун башкаруу чарасы гана каралары айтылган. Ушул эле күнү Өмүрбек Текебаевдин дагы башкаруу чарасы каралып, сот аларды камакта калтырган чечимин чыгарган. Буга прокуратуранын Текебаевди камоо тууралуу соттун буга чейинки чечимин мыйзамдуу деп табуу өтүнүчү менен сотко кайрылганы себеп болгон. Быйыл Кыргызстанда авариялык абалдагы мектептердин баары жаңыртылат. Өлкө боюнча жалпы 101 мектеп салынса, анын 48 ушул жылы бүткөрүлүп ишке берилет. Ага кошо эле авариялык абалга келген 12 мектеп толук ремонттолот. Ошондо президент Алмазбек Атамбаев менен кыргыз өкмөтүнүн быйылкыга берген убадасы аткарылат. Ал эми жаратылыш кырсыгынан жараксыз абалга келген мектептер эмне болот? Гузара Бакаева иликтеп көрдү. Май айында Чоңалайда болгон жердин силкинүүсү 2 мектепти жарактан чыгарган. Алардын бири Шибе айылындагы Ташбек уулу Гапар атындагы мектеп. Билимкана 1995 жылы курулуп, 2010 жылы да жер титирөөдөн жабыркап, авариялык абалга кириптер болгон. Курула турган мектептин долбоору учурда өкмөттүн кароосунан өткөн. Бул эски билим уяны бузуп, жаңы мектептин аянтын даярдоону жергиликтүү бийлик колго алган. Ал жалпы 150 окуучуга ылайыкташып, ушул жылдын октябрь айында бүтөрү пландалган. Типтүү долбоордо бул бардык маселеси каралган. Спорт залы бар, мектепке жетиштүү класс бөлмөлөр каралган, жанагы хим кабинет, физ кабинет дегендердин бардыгы, медицинский кабинет бардыгы каралган.
Андан сырткары, сырткы спорт аянтчасы, жашылдандыруу, көрктөндүрүү бардыгы ичине киргизилет. Экинчи жаңы билимкана Чоңалайдын Кулчу айылында жайгашып, азыркы толук эмес орто мектептин ордуна салынат. Булда 150 балага ылайыкташып, эки нөмөт менен окуса 300 окуучуну камтыйт. Имарат заманбап түзүлүштө салынып, балдардын сыртта эс алып олтуруусу да эске алынган. Бактырактар эгилип, айланасы жашылдандырылат. Мектеп эки кабаттуу болуп, окуучулар үчүн бардык ыңгайлуу шарттар каралган. 3 мектеп боюнча, 1 мектеп бул Өзгөн районунда, 2 мектеп боюнча, 2 мектеп ал Чоңалай боюнча уже титулга кирди. Буюрса жаңы жылга чейин курулуш башташ керек. Ал эми жер көчкүдөн жабыр тарткан Өзгөндүн Аюусай айылындагылар үчүн да жаңы мектептин пайдубалы тургузулат. Буга чейинки салына баштаган мектеп кайрадан бузулуп, Ири суу айыл өкмөтүнүн карамагында турган ана кызыл жер тилкесине курулат. Имарат эки кабаттуу болуп, 275 окуучу билим алат. Азыркы кезде курулушка мамлекеттик казынадан каражат бөлүнүп, мектепти тургузуу жакын арада башталат. 2,5 айда биз окуу корпусун бүтүргөнгө бир аз ордук кылып калышы мүмкүн, но сентябрдын этегине тапшырып бергенге биз толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мындан сырткары республика боюнча 101 мектеп салына баштаса, анын 48 быйыл колдонууга берилет. Катарында авариялык абалга келген 12 мектеп капиталдык оңдоп түзөөдөн толук өтөт. Ал эми Сауд Арабиядан келген акчага өлкө боюнча 16 билимкана салынары пландалган. Долборго окуучулар көп жана имараттын эскилиги жетип, авариялык абалга келген элет жериндеги мектептер тандалып алынган. Быйыл өкмөт авариялык абалга келген 12 мектепти толук капиталдык ремонттон өткөрүп, берген убадасын аткаргана турат. Буга өлкө башчы Алмазбек Атамбаевдин билим берүү тармагын жандандыруу керек деген сөзү да далил. Учурда өлкө боюнча шарты катаал аймактардагы билимканалар тиешелүү кызматтар тарабынан текшерилип, мамлекеттен жана сырттан келген каражат менен бүтөрүү максатталууда. Гүлзара Бакаева, Азамат Иманов, Ынтымак, Бишкек шаары. Кыргызстандагы авариялык мектептер боюнча расмий статистика так эмес. Авариялык окуу жайлар калбайт деп бийлик убадалаган менен ар жылы окуучулар кооптуу имараттарда же чатыр, боз үй болбосо турак жайларда окууну башташат. Өлкөдөгү мектеп курулушу боюнча негизги сандар менен инфографикадан таанышалыңыздар. Кыргызстанда 2236 мектеп бар. Алардын 193-ү авариялык абалда. Ош облусунда 56 мектеп, Ысык Көлдө 42, Нарын жана Жалал-Абадта 24, Баткенде 15, Чүй жана Таласта 14 жана Бишкекте 4 мектеп авариялык абалда. Дагы 142 мектеп капиталдык оңдоого муктаж. Быйыл курулушу мурда башталган 192 окуу жайы бүткөрүлөт. Үнөмдөлгөн акчага дагы 28 мектепти капиталдык оңдоодон өткөрүү пландалган. Быйылкы жылда Кыргызстан мектептерди бирдей салганга өттү. Болбосо сметалык баалардагы ажырым чоң болчу. 150, 275, 375 жана 500 орунга ылайыкташкан 4 үлгүдөгү долбоор бар. Мында 1 чарчы метр орточо 33 000 сомго түшөт. Акыркы 12 жылда Кыргызстанда 436 жаңы мектеп курулган. Эми спорт жаңылыктарынан. Футбол боюнча Кыргызстан курама командасы Азия Кубогунун тандалма баскычында Индиядан утулду. Кечээ Александр Крестинин жетектеген командабыз Индиянын Бангалор шаарында талай элдер менен күч сынашты. Алгач беттеш башында футболчуларыбыз бир канча ишеничтүү ойноп, каршылаштарынын дарбазасына биринин артынан экинчиси чабуулун жасаганы менен топ дарбазага барып түшкөн жок. Ошентип биринчи 45 мүнөттүктө эсеп ачылбай командалар тыныгууга 0-0 эсебинде чыгып кетти. Ал эми экинчи бөлүмдө да ак шумкарлар оюнду активдүү баштап, талай элдердин дарбазасына чабуулдарын улантып жатты. Алардын биринде Ахлидин Исраиловдун тепкен тобу дарбаза устунуна тийсе, андан бири аз өтпөй Индия коргоочулары дарбазасын голдон сактап калды. Бирок 68 мүнөттө командабыз гол өткөрүп жиберди. Ал топту Индия курамасынын капитаны Сунил Четри киргизди. Андан кийин эсеп өзгөрбөй, беттеш Индия пайдасына аяктап 3 упайды алып калды. Мына ушул менен кабарлардын түшкү чыгарылышы жыйынтыкталат. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтка да жайгаштырылды. Ынтымак чегит кези сайты, андан кыргыз, орус, өзбек тилдеринде маалыматтар менен тааныша аласыздар. Ар дайым жакшы жаңылыктар менен амандашалы, саламатта калыңыздар.